Урматтуу мусулман бир тууган, бир жигиттин окуясын айтууга туура келди. Ата энем бар байлыгын сатты, балам эл катары окуйт деди. Шаарга бар тыйынын, туугандардан тыйын алып келип, мени шаарга бир жакшы окууга өткөздү. Окууда окуймун. Атам окууга жөнөгөндө канча аракет кылды: «Балам, мен да сени жакшынакай жумушта көргүм келет, элдин баласындай сени менен сыймыктангым келет». Апам кулагыма шыбырап: «Паланчынын кызын сага болуп коем. Кудайым буюрса, окууду эсен аман бүтүп келсең, ошол такыбадар, намаз окуган, кудайдан корккон кызды сага алып берем, балам, намысыңды сактагын». Карындашым, эжем мени окууга бара жатат деп, колдон келген жакшынай белектерин берип, могуга баштык сага, окууда көтөрөсүң деп, алар да колдон келген белектерин берди. Шаарга келдим айылдан алыстан. 5-6 ай атамдын, энемдин насааты кулагымдан кеткен жок. Атам жана энем: «Балам, этият болгун, жаман досторго, жаман балдарга аралашпагын», — деди. Үй алыс болгондуктан, элдер каникулга кеткен кезде шаардан биз квартира алып, ошол жерге барып, айылдаштар, достор менен эс ала турган болдук. Күндөрдүн биринде досторум: «Тезирээк келгин, тогуз досум эс алып жатыптыр, тезирээк келгин, жакшынакай балык кармадык, бүгүн жакшы иш болду», — деди. Акырын акырын музыка уктук, тамеки тарттык жана башка башка ар түрдүү сайттарга кирдик, жаман фильмдер көрдүк, жаман дисктер алып келип көрдүк. Досторум бир күн мени чакырды: «Тезирээк келе кал», — деди. Келсем, татынакай сулуу эки кыз биздин бөлмөдө экен. Жума сайын ошолорду алып келип эс ала турган болдук, бирибизден кийин бирибиз. Күндөр өттү, айлар өттү, жылдар өттү. Күндөрдүн биринде айылдан жакын тууганым ооруп келди. Баардыгыбыз жардам берейик деп, ооруган адамга кан берүү үчүн келдим. Кан берди баардык, бирок 2 күндөн кийин: «Тез келгин, сен паланчы паланчысыңбы, тезирээк келгин», — деди больницага. «Эмне болду?» «Сенин каның таза эмес, сен өзүңдү кайра текшерели, бир канча жолу текшердик», — деди. Чуркап келсем, «Врачтын жанына кир», — деди. Врач мени «Отур», — деди. Титиреп, эмне болорун билбейм. Отургандан кийин: «Сенин каныңда вирус СПИД бар экен». Сөздөн калдым, эсим ооп калды, ыйладым, башка болдум. Көзүмдү ачсам: «Жакшысыңбы, кандайсың? Көңүл бур, атама айтпа, апама айтпа, карындаштарыма айтпа». Врач айтып жатса: «Сага үйлөнгөнгө болбойт, бирөөгө кан берген болбойт, башка башка көп нерселер, мындан сактан, андан сактан». Кайра кайра эмне кыларымды билбейм. Элдин жүзүнө кантип барам, айылыма кантип барам, ата энемдин жүзүнө кантип караймын, айылда кантип жүрөм? Жаткан сайын апамдын: «Паланчынын кызын болуп коем, сени күтөт, жамандарга кошулбагын, түз жолдо жүргүн» деген атамдын сөзү кулагымдан кетпейт. Эже карындаштарымдын берген белектеричи, алардын үмүтүн актадымбы, жок? Урматтуу мусулман бир тууган, врач сурады: «Кайда болду, четке чыктыңбы, эмне болду?» «Жок, эч жака барган жокмун». «Айткын, эч кимди айтпаймын дедим, айткын, башкаларга жуктурбасын, эмне болду?» Тогуз досумду да айттым, тогуз балага жуктурган. Урматтуу мусулман бир тууган, кудайдан корккун.